Саламатсыздар бу урматтуу телекөрүүчүлөр. Студияда мен Мурат Чолокеев, ал эми бүгүнкү биздин маанилүү маек программабыздын темасы кургак учук боюнча учурдагы абал тууралуу болмокчу. Ал жөнүндө кеңирээк маалымат алуу үчүн атайын студиябызга биз кадырлуу конокту адисти чакырганбыз. Уруксат берсеңиздер сиздерди тааныштырып өтөйүн. Төлөгөнов Темир Шарипович, Юсаиттин кургак учукту айыктыруу долбоорунун адиси. Урматтуу Темир Шарипович, студиябызга кош келиптир. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Мынакей өзүбүз эле айтып аткандай, кургак учук бул чындыгында эле баягыл орусча айтканда туберкулез оорусу, бул илдет 20-нчы кылымдын жана мынакей 21-нчы кылымда дагы өтө оор оорулардын алдыңкы сап катарында турат да. Бул социалдык оору деп билебиз. Ушул себептен биринчи эле суроом темада айтылып аткандай эле бүгүнкү күндөгү ушул кургак учуктун биздин Кыргызстандагы абалы кандай? Кыргызстандагы эми абалга токтоп кетсек, жылда Кыргызстанда бизде 5500 жаңы кургак учуктун нутурлары регистрация болот жыл сайын. Ошонун ичинен 56% 18 жаштан 44 жашка чейинки жарандар болот. Бул уже бир нерселерди айгилери атпайбы? Ооба. Анан 600 жакын өспүрүмдөр, балдар жылда катталат кургак учук менен. Анан тилекке каршы 400 жакын адам ушул илдеттен көз жумат да. Жылына 400. Эгерде бүткүл дүйнөнү алып көрсөк, бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун көрсөтмөсү боюнча 19-жылы дүйнөдө 10 миллион кургак учук катталган учуру. 10 миллион. Анын ичинен 1 миллион 400 миңи көз жумган ушул илдеттен. Демек жана сиз вступленияда абдан туура айтып кеттиңиз. Бул дүйнө жүзү боюнча абдан катуу жугуштуу илдет да. Мунун ушу биз айтып атпайлыбы, баарыбыз эле жакшы билебиз да. Бая социалдык бул оору деп басым жасап калдык да. Негизи ушу дүйнө жүзүндө 10 миллиондон ашуу көбүнчө баягы өнүгүп келаткан мамлекеттердин арасында баягы жашоо турмушу деңгээли начараак болгон өлкөлөрдө көбүрөөк катталса керек, туурабы? Эми салыштырмалуу баягы бөлөк мамлекеттерге да. Менен бөлөк мамлекеттерге салыштыра албайм, но дүйнөдө 30 мамлекет бар, дарага туруктуу кургак учук кеңири жайылган мамлекеттердин ошол 30 мамлекеттин бири тилекке каршы Кыргызстанбыз да. Себеби мунун себеби көп. Эми биринчи экономикалык абал начар, тургундар жашоо турмуш начар. Экинчи, маалыматтын жетишпестигинен көбөйүп атат. Үчүнчү, кишилердин өздөрүнүн жүрүм турумуна жараша болуп атат. Себеби кургак учук эмне деген илдет, кантип жугат, белгилери кандай, белгилери пайда болсо каякка кайрылыш керек, элдин баары билет. Ал жөнүндө биз азыр сөзүбүздө сүйлөшөбүз. Айтсаңыз ага, ушу мынакей 30 мамлекеттин арасында КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Кыргызстан жалгыз эле бизби же бөлөк биздин кошуна мамлекеттер да барбы? Кошуналар деле бар. Барбы? Эми мынакей өзүңүз сөзүңүздө айтып өттүңүз да, ушул баягы кургак учуктун белгилери жөнүндө бизге айтып берсеңиз да. Кайсы кандай белгилер адам байкаганда бул кургак учук экенин билсе болот, кооптонуш керек, кандан эле кантип жугат, кантип сактанышыбыз керек? Кургак учук бир эле жол менен жугат, аба аркылуу жугат. Сүйлөшкөндө, жөтөлгөндө, чүчкүргөндө, кыйкырганда, ырдаганда деген да жалаң эле аба аркылуу жугат. Анан биринчи эле белгилери кургак учуктун таанымал белгилери 2 жумадан ашуун жөтөл. Кургак жөтөл болобу? Кандай болот жөтөл? Жок, кургак жөтөл болбойт. Мындай жумшагыраак жөтөл болот. 2 жумадан ашуун жөтөл. Андан кийин алсыроо, чарчоо, түнкүсүн тердөө, анан дене таптын көтөрүлүшү, но бирок кургак учукта 38 градустан ашпайт. Кечинде температура көтөрүлөт, 37.5, 38 болуп. Ушул негизги белгилери. Ушундай белгилери кайсы бир жаранда пайда болуп калса, бул жарандар дароо эле убакытты кетирбей ошо жашап аткан жериндеги жакынкы медициналык мекемеге кайрылыш керек. Бул диагнозду же аныктап алыш керек, же диагнозду жокко чыгарыш керек да. А жерде бул жарандардын фапта болобу, же үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда болобу, жарандардан 2-3 үлгү какырыкты алышат, анан жөнөтүшөт лабораторияга. Лабораторияда азыр ушундай аппаратуралар жабдылган.
2 сааттын ичинде эле тез эле аныктылат турбайбы? Жакшы. Анан тез эле диагноз чыккандан кийин эле мурункудай эмес, баягы почтага салып эмем жөнөтмө жок. Азыр бүт санаат тектирилген биздин долбоордун жардамы менен сразу эле электронный почта менен результат жиберген врачка жиберилет. Ал сразу эле Баланчаев Баланчада кургак учуп бар экен и даже могу дарыга туруктуу экен деп туруп тиги доктор уже адекватный нормальный лечение жаза берет. Ушул жерден суроо туруп атты. Жалпак тил менен айтканда баягы бизде калкта жарандарда кургак учуктун эки түрү болот экен деп жүрүшөт да, баягы жугуштуу жана жугушсуз деп. Аны сиз айдис катары бизге түшүндүрүп берсеңиз да, ал эмнеси менен айырмаланат, кантип билсе болот да? Эми кургак учуктун жугуштуу жугуштуу эмес түрү только эле өпкөнүн кургак учугу. Жугуштуу өпкөнүн кургак учугу жугуштуу болот кургак учугу. Открытая форма деп коет, же болса БК плюс дейт, жана бацилли коха, же кох таякчалары. Бул өпкөсүндө жайгашкан, туберкулез легкихта, анан ошондо дем алганда, баягы сүйлөшкөндө, түшкүргөндө абага майда тамчылар чыгат да, баягы биз силекей менен чачыраганда телефондорду буулап туруп анан сүртүп туруп тазалайбыз. Ошол буулар менен ошол бууларга учкаш кохтун таякчалары абага чыгат. Анан ошондон кишилер баягы ооруба жүргөн киши жутуп алса, ошондо жугушу мүмкүн. Но дароо эле жукпайт. Дар жуктуруп алыш үчүн бул жанагы сиз айткандай БК положительный, то есть эме жугуштуу формасы менен киши менен бир бөлмөдө көп узакта мөөнөттө жашаш керек. Ал бөлмө шамалдабай турган бөлмө болуш керек, анан тыгыз байланышта, ошондо жугат да. Элдерде мындай туура эмес түшүнүк бар да, маршруткада жугат анан. Ооба, баял. Кургак учук десе эле качып башташат да, бул кол алышпайбы, кол алсак эле жугуп калат деп. Жок. Жалаң эле аба аркылуу жугат, но маршруткаларда, таксилерде кратковременный контакт. Андан чыгып таза абага чыгып атат, күндүн нуру тийип атат дегендей. Маршрутканы эши ачылып жабылат, терезелери ачык, шамал менен кетип калат. Ал аны да жукпайт. Только эле ошол кургак учуктун бактериясын бөлүп аткан киши, бөлүп чыгарып аткан киши менен бир бөлмөдө көп мөөнөттө жашаш керек, тыгыз байланышта болуш керек, анан ошол бөлмө шамалдатылбаган бөлмөдө ошондо абада жүрө берет. Мынакей баарыбыз жакшы билебиз, былтыркы мынакей быйыл Кыргызстанда мынакей бир жыл болду ушул аты жаман COVID-19 илдети биринчи катталган күндөн бери бир жылдан ашты. Андан бери дүйнөнү дүрбөлөңгө салып атат, анын ичинде Кыргызстанда да бизде медицина тармагындагы абалды көргөзүп атат, адамдардын өзүнө болгон мамилесин көргөзүп атат, бири бирине болгон мамилени көргөзүп атат. Ушундан баягы суроо жаралат да, бул COVID-19 ушул оорусу кургак учуктун туберкулезин башка чыгартканда баягы жаралышына, көбөйүшүнө Кыргызстанда кескин түрдө көрсөткүчтөрдү көбөйткөн жокпу? Бул багытта кандай болду да? Абдан жакшы суроо болду. Албетте COVID-19 пандемиясы кургак учуктун пандемиясына таасир берди. Анан болгондо да таасир тескери таасир берди. Мына былтыркы акыбалды мындай кыялданып көрсөк, комендантский час киргизилди, элдер эшикке чыга албай калды. Мисалы үчүн кургак учуктун көпчүлүгү кургак учукту үйдө дарыланат, амбулаторлук шартта. Демек үйдө дарыланып аткан соң ал күндө медицина мекемеге барып өзүнүн таблеткаларын медсестранын көзүнчө ичип туруш керек. Алар эшикке чыга албай калды. Анан жанагындай эле белгилери пайда болсо кооптонгон кишилер барып текшерилиштен коркуп калды. Себеби ковид болуп калабы деп, э? Ковид чыгып калабы деп коркуп калышты. Үчүнчү себеп дагы таасири, тескери таасири, көпчүлүк медицина кызматкерлер ковидке жумшалып кетти. Туура. Ошол эмне бул цифралар көргөзүп атат да, 19-жу жылы Кыргызстанда 5000 кургак учук катталса 19-жу жылы, а былтыр ковид маалында 20-жу жылы 3,5 000 туберкулез чыгып калды. Демек 1,5 000 туберкулез аныкталбай калды. Себеби жылда эле 5000 болуп аткан да. А бул 1,5 000 текшерилбей калган, аныкталбай калгандар эмнени көргөзүп атат? Жана сиз айткандай, балким жугуштуу формадыр көпчүлүгү. Азыр элдин арасында жүрүп жугузуп жүрөт. Жугузуп жүрүшү мүмкүн. Мүмкүн. Ооба, мүмкүн. Жүргөн киши жанагы микробторду абага бөлүп чыгып жүргөн киши жылына 10-15 кишиге чейин жуктурушу мүмкүн да. Элестетип көргүлө. Эми ушул
bütkül dünyalık salamattık saktoo uyumunun bizdin salamattık saktoo ministrliginin prognozunda аябайла начар болуп атат. Кургак учук көбөйөт. Дүнүйө боюнча. Дүнүйө боюнча көбөйөт. Ошонун ичинде эле биз барбыз. Бүткүл көбөйөт. 5 жылдын ичинде көбөйүшү күтүлүүдө. Күтүлүүдө. Ошондо дагы тилекке каршы жанагы дарага туруктуу формасы көбөйүшү мүмкүн. Себеби дараланбай калса, мисалы үчүн дарага туруктуу формага айланып калышы да мүмкүн. Şu özünüz ayıt otası bayağı bulayı bayağı ökünüştü kavardı bayağı uzu otası da neyse saktanganı kuday saktaydı dedi. Saktanganı da bize söz gerek. Neyse uşul darttan, uşul kurga uçtan, kantip saktan söz gerek. Uşunun takımda adis katar ayıt berseniz. Jalpak tilmen sebe telegörçülür de bilip alışsın da. Gigiyena men düşünatam bir okumda düşündürüp berseniz. Jakşı oldu. Bu emimde de Бул маселеде эки нерсени ажырата билиш керек. Жуктуруп алуу менен ооруп калуу. Жуктуруп алуу оңой эле болот экен. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун көрсөтмөсү боюнча дүйнө жүзүндө канча киши болсо, ошонун ар бир төртүнчүсүндө микроб бар уже. Палочка деп коет, баягы орус тилинде. Бар уже жуккан да. Но бирок ошол жуктуруп алган кишилер дароо эле ооруп калбайт. Мисалы 100 киши жуктуруп алды дейлик, ошонун 10 kişisi yakın arada oruşu mümkün. Hı-hı. 10 ele kişisi. Oşonun 5 kişisi 1 yıldın, 2 yıldın içinde orup kalışı mümkün. Kalgan 5 kişisi 4, 5, 6 yılda. A kalgan 90 kişi вообще oru aydele ötüp geçişi mümkün. Bu durmuşta çe. Sebebi? Özünün immunitetinin kalıbını yaraşanlar. Cana mikrop bizim içimizde jatkan mikrop bayağı kulaktı töşöp jatat da. Kaçan biz alsarap kalganda, immunitet düşüp kalganda al oygonot, көбөйө баштайт, өөрчүйт, ошондо оору пайда болот. Ошондуктан кээ бир кишилер эми жана сиз да ушул теманы ачып кеттиңер, жанагы жакшы кишиге, жакшы жашаган киши, мен ушундай эле жакшы жашайм, аябай эле үйүмдө эми машина, не машина, тамакты каалаган жейм, эмне үчүн мен кургак учук менен оорудум, эч кимге жолуккан эмесмин десе, ошондон болушу мүмкүн да. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Агай айтсаңыз, негизи эле эми ушу кургак учукту бүгүнкү күндө мынакей биз ааламдашуу 21-нчи кылымда жашап атабыз, башка айтканда глобалдаштыруу. Техника өнүгүп атат, цифровизация, сиздер айтып аткандай заманбап технологиялар болуп атат да. Ушунун кесепетинен бул оорну мындай толугу менен айыктырып жеңүүгө бүгүнкү күндө шарттар барбы? Шарттар бар. Шарттар жылдан жылга жакшы болуп баратат. Кыргызстанда заманбап аппаратуралар жылдан жылга киргизилип атат. Жада калса могу лабораторияга анализ тапшырганда ошонун баары санариптештирилип жанагындай эле бат эле результат докторго жетип эметип атат. Анан жана какырык мурун тапшырылган жерден лабораторияга жеткиче дагы бир жума, эки жума өтүп калчу. Анан кайран жыйынтыгы келгенче дагы бир жума өтөт. Дагы бир жума ал үй бүлөсүндө жашап атат да. Анан калгандарга жүгүзө берет. Азыркы биздин проекттин жардамы менен специальный транспорт менен жана кыргыз почтасы бар го, Егерске, фельдъегерске служба, ошолор милдетин алган, акчасын биз төлөп атабыз. Алар ошол үлгүлөрдү алып келип берет лабораторияга. Анан результаттары чыкканда ал уже электронный жол менен кетет. Анан ошол эле фельдъегерский служба кайра эле баратканда куру кетпей жанагы кургак учукка каршы колдоно турган дары дармектерди. Жакшы, эң жакшы. Андан жакшы болуп атат да. Анан бардык заманбап аппаратура бар. Аныктай турган аппаратура бар. Доктурлар окуган, баары жакшы. Кургак учуктан айыкса болот. Только эле бул көбүнчө эмнеге байланыштуу болот? Ар бир ооруган жарандын өзүнүн жүрүм турумуна байланыштуу болот да. Доктурдун буйрукту айтканыңыз керек. Күндө дарыны доктурдун көзөмөлүндө ичиш керек. Бир ай болобу, 9 ай болобу, 2 жыл болобу, ошондо айыгат. Кургак учуктан айыгат. Жакшы, жакшы, жакшы кабар айтып атасыз да. Эми ошо айыгы боюнча мынакей сиз баягы илимий медициналык багыттагы баягы көз карашты айтып атасыз да. Андан тышкары биз кыргыз эли биздин калк негизи жакшы билебиз баягы. Биз көз ачыктарга бара калабыз, табыптарга бара калабыз, баягы ишенчек калк келебиз да. Бул биздин каныбызда болсо керек, бир жети атабыздан келаткан. Ошол себептен да канчалык деңгээлде ошол көз ачыктар же болбосо табыттар баягы айыктырып ушул кургак учуктан адамды аман алып кала алат. Чынбы ошо, ишенсек болобу? Жок, кургак учуктан айыгыш үчүн только эле
kurgalgычка каршы дары-дармекти колдонуш керек. Эми табыпка барабы же жана көз ачыкка барабы, ал адамдын өз эрки да, эч ким ага албетте кыйбай албайт. Туура. Но барса ишенсе бара берсин. Ишенген кишиде иммунитет кичине калыптана түшөт, көтөрүлө түшөт да, ал дарыланууга жардам берет. Но ошол эле учурда ооруп аткан жаран дарыларды үзгүлтүксүз күндө баягы доктурдун буйрутпасы менен үзгүлтүксүз ичип турушу керек. А бири бирине карама-каршылык жаралып калбайбы? Себеби алар берип аткан чөп чардын ичинде балким медициналык баягы силер айтып аткан дарыларга баягы реакция болуп кетиши мүмкүнбү дегенчи. Эми эң эле жакшысы доктурларга ишенип, доктурларга ынанып, доктурдун буйрутпасы менен айгыш керек. Айга сөзсүз эле. Анан сиз дагы жакшы теманы койдуңуз. Элдердин арасында дагы мындай уламыштар бар да, иттин этин жесе, эшектин сүтүн ичсе, анан ар кандай жана медведки 105% ал тим эле чуркамада тынбай кетет го, ошо медведки мен түшүнбөйт экенмин. Туберкулездон айыктырабыз деп тынбай кетет телеканалдарда. Чын бо ушул? 105% деп. Ошо. Жок, анын баары калпы. Эгерде ошондой эле айыктыра турган болсо, на самом деле айыга турган болсо, биздин өкмөт, мамлекет чет өлкөдөн аябай көп акчага дарыларды сатып келип атабыз. Оорулар үчүн дары бекер, дарылануу бекер, но өкмөт үчүн бекер эмес. Өкмөт төлөп атат. Анан оңой эле жол бар эле да, анда жанагындай фермаларды уюштуруп эле эшектердин сүтүн саап эле ичире бербейт белек. Ошондуктан урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей жакшы теманы азыр биз козгоп атабыз да, ушу кургак учук боюнча. Эгерде чындыгында эле сиздерде агай айтып өткөндөй кандайдыр бир симптомдору, башкача айтканда белгилери пайда болуп атса, ошо температураңыздар көтөрүлүп, башкача айтканда кургак жөтөл же жөтөлүп атсаңыздар, өзүңүздөрдүн жакын жайгашкан дарыгерлерден бир аз барып анализ тапшырып, ден соолугуңуздарды текшертип койгонбуз. Чындыгында эле өзүңүздөр үчүн, балдарыңыздар үчүн, тегерек чет коом үчүн бул эте маанилүү да. Себеби мынакей агай сөзүн башынан бери 5-6 жолу ушул сөздү кайталап өттү. Бул жугуштуу оору баягы канчалык деңгээлде адам өзүн туура коомдо алып жүрсө, ошончолук башкаларга баягы үлгү болуп, ден соолугун сактаганга жардам берет да. Бул өтө маанилүү да. Анан жана сурооңузга толук жооп бере албай, кантип сактаныш керек дегенде, гигиена кашля деген бар да, жөтөлдүн өзүнүн эрежелери. Ооба, мен аны билем. Ошону баардыгы, ошону айтып койсо колдонбойт. Ким жөтөлүп калса, сасмалап калдыбы же кургак учупу белгисиз да, эми эң эле жакшысы маска тагынып жүрүш керек. Азыр могу ковидтин бир жакшы көрүнүшү биздин маска тагынып үйрөндүп койду, кол жууганды үйрөтүп койду. Үйрөндүк баарыбыз. Эми ошондо кургак учуктан маска деле сактайт, могу хирургический маска сактайт да кадимкидей. Анан эгерде бет арчалып жүрүш керек, андан тышкары жөтөлүп калганда чөнтөгүбүздөгү бет арчып жөтөлүш керек. Такыр эле болбой калганда чыккан акка жөтөлүш керек, же болбосо мынтип туруп жыгылып абага жөтөлбөш керек да. Ошол анан жаткан жашаган үйдү желдетип туруш керек. Таза нормально эртең менен бир, жатарда бир желдетип туруш керек. А 3-4 маал желдетсе андан да жакшы. Себеби баягы кургак учуктун палочкасы абада жүрө бериши мүмкүн, анан ачканда эле ал шамал менен кетип калат да. Ошол гигиена кашля, анан кийин үйдү желдетип туруш керек, анан адамдык гигиена жөн гана колду жууп, бетти жууп тазалап жүрүш. Ошол анан сергек жашоо мүнөзүн карманыш керек. Ооба, тамеки алактан алыс болуш керек. Айтсаңыз, тамактанууга да ушул жерден баса бели айтып кетсеңиз, себеби балким кандайдыр бир витаминдер көп тамактарды жесек, жашылчаларды жесек, ушул оорудан алысыраак болобуз. Сиз айтып аткан уктап жаткан палочкаларды ойготуп албайсыздар. Эми жанагы эле бул баягы сергек мүнөз жашоону карманыш керек. Ошонун ичинде дагы витаминдүү тамак таныш керек да, колдон келишинче витаминдүү тамак. Тез баягы сиз айтып аткандай, элибизде айтып калат го, майлуу тамак көбүрөөк жешибиз керек да, ал канчалык деңгээлде чын казгарта жешибиз керек, сөзсүз чучук жешибиз керек деп. Ал эми билбейм, күчтүү тамак деп бизде туура эмес түшүнүктө, ошо күчтүү дегенде биз казгарта менен чучукту элестетебиз, жылкынын этин, койдун этин, чучук куйруктарды элестетебиз. Түнкү саат 11 11 анан жатып алсаң албарсы алкыйнаат. Өзүбүздүн организмди кыйнап атабыз, себеби майлуу тамак болбойт, зыян эле болбойт. Витаминдүү жашылча жемиш аралашкан, мөмө жемиш жеш керек.
жатарда негизи азыр мынаки диетологтор айтып атат, 7'den кийин баягыл тамак, баягы күчтүү тамак жебей эле коюш керек. Анчалык курсак ачып баратса, сиз айтып аткан ошо витамин деле салаттардан алып жеп койсо болот депчи. Бир стакан айран ичип жеме, эми ушул жерден айтып коёюн агай, чындыгын айтканда мен 2 айдан бери ушу сиз айтып аткан диетада отуруп атам. Мен көндүм. Уйкум тынч болуп калды. Мурун өзүм жеңил сезип калдым. Мурун мен жатып алып аронат, беронат, бир жарым саат, бир саат уктай албай жатсам, азыр жатарым менен тынч уктайм. Эртең менен сергек туруп атамын. Чындыгында эле жардам өтө эле бар экен. Бул бир гана туберкулез оорусу эмес, жалпы негизи ден соолук үчүн өтө чоң жардам бар экен да. Жакшы. Анан дагы бир суроо, бул дагы коомчулукта айтылып жүрөт, баягы тукум буйт деп. Эми бул дагы туура эмес улабыш, кургакчылык тукум куубайт деп такыр. Бул кайсерден чыгып атат. Мисалы үчүн бир үй бүлөдө атасы дейли ооруп калды, жөтөлүп жүрөт, текшерилбей жүрөт, көбүнчө тилекке каршы ошондой поведение болуп атат да, барбайт, аялы айтса дагы барбайт. Анан такыр болбой калганда барат, кургакчылык деген диагноз коюлат, анан дарылана баштайт ал киши. Дарылана баштагандан кийин бир ай өтпөй, 2 ай өтпөй балдарына ооруп калат. Андан кийин дагы бир бала сонуп калат, ошондон тукум куйт экен дейт. Жок, тукум куйбайт. Бул просто эле атасы баягы убагында дарыланбай калган. Дарыланбай балдарына жугузуп салган да. Же балдарынын атасына жугушу мүмкүн. Негизи эле бул кээ бир оорулар да, мен ушул эле баягы айтып аткан, биз COVID-19 мына пандемия дүйнөдө жүрүп атат да, баягы мутация болуп өзгөрүлүп турат экен. Ушул биз айтып аткан кургакчылыкта ушундай мутация болуп шартка жараша өзгөрүлүп турабы? Жок, кургакчылык эки эле түрү бар да. Ачык жабык, биз жалпак тил менен айтканда. Биз жалпак тил менен ошентип сүйлөшөбүз да, ошо туура эле айтылабы негизи? Ачык жабык туура айтып атасыз да, бирок дагы эки түр, ошол эле ачык жабыктын сезимтал түрү бар, анан дарга туруктуу формасы бар. Ушуну түшүндүрүп берип койсоңуз, айырмасы кайсы сезимтал менен дарга туруктуу? Сезимтал деген кургакчылык сезимтал формасы 6 айдан 8 айга чейин дарылап туруп айыктырса болот. Дарга туруктуу кургакчылык болсо 2 жылга чейин дарыланат да. Анан сезимтал кургакчылык дарыга туруктуу формасына сиз айткандай мутация болушу мүмкүн. Эгерде ал жаран жанагы дарысын таштап коюп, үскүрү эме ичпей койсо, бир ай, 2 ай ичпей койсо ортодон баягы өлүп бараткан микробтор кайра жанданып алып туруп, анан мурунку ичип аткан дарылар тоотпой коет да. Ушул жаңы дарыларды талап кылат. Анан дарыга туруктуу болуп калат. Туруктуу кургакчылыктын дарылары 2 жыл ичиш керек, 1 жыл укол менен дагы дары, 2 жыл дарыларын ичиш керек, 1 учтан где-то көп эле дарыларды ичиш керек. Ошондо трансформация болот да. Же болбосо бизде азыр тилекке каршы дарыга туруктуу кургакчылык түздөн түз эле элден, кишиден кишиге жуга баштады да. Жугуп атат. Ошол дарыга туруктуу кургакчылык Кыргызстанда бизде көбөйүп. Бул оорураак түрү турбайбы анын үстүнө? Абдан эле оор түрү. Элестетип көргүлө, 6 ай дарыланабы же 2 жыл дарыланабы? Ооба да. Ошол себептен да баягы бул дүйнө менен коштошуп аткандардын саны дагы көбөйүп атканы болсо керек да. Анан мынакей биздин коомчулукта негизи эле баягы коронавирусту өзгөчө байкадык ушул COVID-19 учурунда. Жугуштуу ооруларды ооруйт дегенде ошонун ичинде кургакчылык деле мисалга алып көрсөк болот. Баягы элдер басмырлап, кодулап, баягы көчөгө чыкса качып, мындай демонстративно балдары менен балдарын ойнотпой, мындай өзгөчө бир мындай мамиле кылып калышат да. Бул канчалык деңгээлде бөлүп салып эми жалпак тил менен бөлүп салат, бул туурабы, туура эмеспи? Бул албетте туура эмес. Бул кодулоо басмырлоонун негизинде эң эле негизги пайдубалы түп тамыры адамдын коркуу сезиминде болот. Мага жугуп калбаса экен, анан балдарыма жугуп калбаса экен деп туруп, анан жугуу жолдорун билбеген кишилер жана сиз айткандай ошондой жүрүм турум болот да, четтетип коет, баягы катышып жүргөн кудалар катышпай калат. Ооба, үйлөнөйүн деген 2 жаш үйлөнбөй калат, үйлөсү совсем тарап кетет. Биздин проект былтыр январь, февраль, марттарда Жалал Абад, Нарын, Чүй, анан Бишкекте сурамжылоо жүргүздүк да. Ошондо кодулоо басмырлоонун негизги түп тамыры каякта экен десек, ошондой эле болот экен. Жалал Абад областында жаңыдан алган келин кургакчылык менен ооруп калса, аны кайненеси төркүнүнө жөнөткөн. Бара кой, үйүңө бар, ата энеңе айыкканда кел деп айдап жиберген учурлар болгон экен. Кудалашайын деген кудалар
takır bol boy kalgan eken. Bir ayal oorup kalıp, katurak ele oorup kalıp, birok 2 aydan kiyin kızı turmuşka çıkış kerek eken. Al doktorga barbay, katталбай, kızının svadbasını ötkürgöndөн кийин анан барып дарылана баштап, эми абдан катуу ахвалда араң эле айыптырылды да. Ушундай учурлар болуп атат. Анан Сокулук районунда бир 4-5 жыл мурун бир үй бүлөдө бардыгы кургакчылык менен ооруптур да. Анан бирөө көз жумганда жашыраак баласы бир 35-40-тардагы 40-ына малын союп элдери чакырат да. Куранов деп. Ооба. Кошуналарды бирөө да басып барбайт да. Бул эмнени айгилемей атат? Демек кошуналары билбейт экен жуга турган жолдорун. Тамагынан жугуп калышы мүмкүн, тамак ашынан жугуп калат, төшөгүнөн жугуп калат деп барбай коюптур да. Ушундай кодулоо басмырлык тилекке каршы азыр көп эле болуп атат. Демек, бул эмнеде кургакчылык боюнча сиздер тараптан, USAID негизи эле министрлик тараптан саламаттык сактоо багытында адистерден көбүрөөк анда маалымат элге жеткизишибиз керек экен да. Мына ушул жерден дагы баса белгилеп кетишибиз керек экен да, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул оору жөн гана жуга бербейт экен да. Мына агай жанатан бери айтып отурат, кандай учурларда жугарынчы. Чындыгын айтып атканда, бул биздин кыргыздын канында болгон эмес, баягы ооруп аткан кишини түртүп, баягы басмырлоо, бул биздин негизде биздин мүнөзүбүздө болгон эмес да. Демек биздин коомчулукта көз карашыбызды бул кургакчылык боюнча өзгөртүшүбүз керек экен, туурабы? Ооба, жүрүм-турумду. Жүрүм-турумду, ооба. Муну эми жалпы эл туруп өзгөртпөсөк болбойт. Ооба. Бийиктердин жалгыз колунан келбейт. Себеби туура жана так маалыматты уже 10 жылдан ашык, 15 жылдан ашык элдин кулагына куюп атабыз. Медицина кызматкерлери дагы куюп атат. Анан жарандык коомдук уюмдар дагы аларды биз окутканбыз, үйрөтүп атабыз. Алар дагы айтып атат, но бирок бул жүрүм-турум билип туруп жасабай койгондор көп болуп атат да. Билип туруп эле тескери жасап койгондор дагы көп болуп атат. Ошон үчүн могу кодулоо басмырлоо кетпей атат. Биздин долбоордун ушу 4-чү максаты ушу да, ооруга, кургакчылык менен жабыркаган ооруга жана анын үй бүлөсүнө жакынына жагымдуу чөйрө түзүү да. Моралдык, башкача моралдык жардам көрсөттү. Материалдык жагынан да өкмөт тарабынан болобу, могу айылдык ден соолук комитеттери жардам берип атат, Кызыл Жарым Ай коому жардам берип атат биздин субгрантёрлор да. Ошол. Эң башкысы баягы сөзүңүздүн башындагы айтып өттүңүз, бул кургакчылыкты дарылоо бекер болот экен. Толугу менен анализ тапшырганы жана ошондой эле дарылоосу. Бекер и дарылары бекер. Кандай түрү болбосун? Сезимтал түрү эме дарыга туруктуу формасы бекер. Кургакчылыкка каршы дары дармектер бекер. Демек коркпоңуздар урматтуу телекөрүүчүлөр, араңыздарда эгерде чындыгында эле ушул илдеттин кандайдыр бир белгилери сиздерде болуп атса, тез арада дарыгерлерге, адистерге кайрылыңыздар. Себеби ага айтып аткандай, көрсөткүчтөр жылдан жылга Кыргызстанда начарлап атыптыр. Андан тышкары бул дүйнө менен коштошуп аткан адамдардын да саны көбөйүп атыптыр. Сак болушубуз керек да. Биздин убактыбыз акырындап соңуна келип жетти агай. Сизди көрүп аткан жалпы ушу телекөрүүчүлөргө каалоо тилегиңиз болсо же айтылбай калган сөздөр болсо кайрылсаңыз болот. Эми менин каалоо тилегим, биздин доктурлардын каалоо тилеги эми эл журт оорубасын деген. Ошон үчүн мен кайрыла тилем, өзүңөргө сак болгула. Жанагы гигиенанын эрежелерин сакташ керек. Сөзсүз сакташ керек да. Дагы эмне сергек мүнөз жашоону колдон келишинче карманыш керек. Эгерде ооруп калса бирөөлөр мисалы үчүн азыр амбулаторлук ыкма колдонуп атат да, кургакчылык жанагы сиз айткандай жугуштуу түрү болуп калса аны сөзсүз больницага жаткырып өпкөсү тазалангыча больницада кармайт, анан калган дарылоону үйдө бүтүрөт да. Ошондуктан эгерде угуп калсаңар ушу кургакчылык менен дарыланып атат, үйдө жүрөт дегенде чочулабагыла. Себеби ал ар жугуштуу эмес. Жугуштуулардын баардыгы ооруканага жаткырылып, өпкөсү тазаланмайынча аларды эчтеме үйүнө чыгарбайт да. Рахмат. Рахмат агай Темир Шарипович бизге келип, ушу кургакчылык боюнча жалпы дүйнөдөгү, анын ичинде Кыргызстандагы, Чүй облусундагы болуп аткан абал боюнча кенен маалымат бергениңизге, сизге да эң башкысы ден соолук каалайбыз. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Рахмат. Ушуну менен урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.